Урматтуу мекендештер, бүгүн канчанчы, 6-мартпы? 6-март 2020-жыл. Азыр мен ГКНБга баратам. Саат обед болуп калды. Азыр ГКНБга барып, ошол мени издеп атышыптыр, повестка келиптир. Бүгүн, кечээ, бүгүн келген экен. Аялыма тапшырып кетишиптир, бүгүн эмеге, тергөөгө келсин деп. Анан баягы 2-марттагы митинг боюнча эмеге баратам да, көргөзмө бергени. Анан буга бараардын алдында мен көп кишилер менен кабарлашып, консультация алдык да, адвокаттардан, тияктан бияктан, мага окшогон патриоттордон. Анын ичинде Акжол Тукунов деген бир тууганыбыз бар, момун мусулман бир тууганыбыз. Ал менен дагы жолугуп, сүйлөшүп, пикирлешип, анан ошол ушул бир тууганыбыз мага жардам бере турган болду. Если мен азыр барып камалып, чыга албай, журналисттер менен кабарлаша албай, маалымат бере албай калсам, ушул Акжол Тукунов менен кабарлашып, эметип тургула, байланышып тургула. Бул менин ишенимдүү кишим. Бул балага мен ишенем. Көптөн бери эле патриот. Тетиги Кызыл Омпол боюнча жана уранды жаптырганда да ушул бала башында турган кыймылдынчы. Анан мына кыймылга дагы ушул баланы ишенем мен. Бул мындай акчага, бийликке сатылбаган, чыныгы мусулман бала болуш керек депчи. Анан ушул эмеси, кабарлаша албай калсам, эл журтка, могу кыргыз элине: «Айланайын кыргыз элим, могу балага ишенгиле, Акжол Тукунов деген чынында эле патриот бала экен». Мага күйүп пышып, мага канча жолугуп, «Бакай, минт, ант» деп, анан ушу менен жолугуп сүйлөшүп, «Бакай, эмеге барып эле, эмеге кирип чык, коркпо, мына артыңда кыргыз эли турат, биз жардам беребиз, таштабайбыз» деп эле айтып атышат. Айтарым ошол, бир туугандар, Акжол Тукунов аты, номери 0702 380 606, телефон номери. WhatsApp номери бар, ошо менен, WhatsApp менен журналисттер, ким кызыктар болсо, кабарлашып билип турсаңыздар болот. Ассалому алейкум рахматулла.